Мезгил өткөн сайын адамзаттын жашоого болгон көз карашы да өзгөрүп келет. Аны менен бирге күнүмдүк жашоодо колдонулуучу буюмдар да замандын талабына жараша өзгөрүүдө. Ал эми кээ бир буюмдарды биз кылымдар бою пайдаланып келебиз. Алардын бири касиеттүү Умай энеден калган таберик бешик. Мурас теле студиясынын чебер түрмөгүнүн бул чыгарылышында бешик тууралуу кеп козгойбуз. Арыбаңыздар. Бешик бул ымыркайды жумшактап бөлөп жаткырууга, терметип сооротууга ыңгайлуу кооздолуп жасалган жыгач буюм. Бешиктин ичинде олпогу, ороо чулгоосу, күлтөгү жана таңуусу, ал эми үстүндө жабуусу жана башкалар болот. Бул буюмдун болжол менен 10-11 кылымдарда Борбор Азияда Караханит мамлекетинин тушунда пайда болгондугу айтылат. Негизинен Азиянын жана түрк элдеринин бешиги окшош болгон. Убакыттын өтүшү менен бешикке трансформациялык өзгөрүүлөр кирип, ар башка этностук уруулардын оюу чиймелери түшүрүлүп, түстөр берилген. Бешик көчмөндөргө ыңгайлуу болуп, атка өңөрүп келе жатканда оодарылып кетсе да, бала жабыркабагандай архитектурада жасалган. Үй шартында да баардык ыңгайлуулуктарды эске алып, энеси оокат менен алектенип жатканда бала кулап калбай тургандай курашкан. Курт кумурска жолобосун, жин шайтандан сактасын деген ойдо бешиктин көбүнчө арчадан жасалганын баалашкан. Мык колдонсо бешиктин өмүрү кыска болуп калат деп, бышык жип, териден тилинип жасалган көк менен байлап жасашкан. Бул менен бирге бешик жасоодо байыркы усталар баардык ыңгайлуулуктарды эске алышкан. Байкасаңыздар, баш жагындагы алкакка тирөөч орнотулган. Ал эне бешикке салмагын салып эмизгенде тирөөч кармап турганга ыңгайлашкан. Ал эми таманы жаасымал ийилип, терметкенге ыңгайлуу жасалган. Баланы бешикке жаткыруунун пайдалуу жактары абдан көп. Анын негизгилери бешикте жаткан ымыркайдын жамбашы кургак болот, тынч уктайт, дене мүчөлөрү түз калыптанат, убакытты үнөмдөйт, бешиктин жабуусу ар кандай зыяндуу заттардан коргойт жана бешикти каалаган жерге жылдырып алууга болот. Ал эми жаңы төрөлгөн ымыркайды бешикке бөлөө кыргыздын илгертен келе жаткан каадасы. Наристе жарык дүйнөгө келгенине 7 күн болгондон кийин аны бешикке бөлүшкөн. Бешикти тай тараптан алып келип, ал каада сөзсүз той менен коштолгон. Тойдо аялдар чогулуп, аттуу баштуу көп балалуу байбиче баланы бешикке салган. Ымыркайды бөлөрдөн мурда бешикке 9 чүкө салып, баланын жолу оң болсун деп байбичелер оң деп күлтөкө чүкөлөрдү түшүргөн. Аны казынага байлыгы түштү, көп мал союлат экен деп жорушкан. Чүкөнү баштыкка салып, чоңойгондо ойносун деп бешикке илип коюшкан. Мындагы дагы бир негизги максат баланын көзүнүн ойноок болуп калбастыгынын алдын алышкан. Биз дагы ата-бабалардын бул баалуу мурасын элге жайылтуунун зарылдыгын сезип, бул салтты дагы да өнүктүрүүгө өз салымыбызды кошолу деген ниет менен биз бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Сиздер менен Мурас теле студиясынын чебер түрмөгү жана мен Айданек Сагынбек кызы болдум. Кийинки берүүдөн жолугушканча айдан аман, жылдан эсен болуңуздар.